Анда эмесе 14-ноябрь күнү саат 16:00. Арбаңыздар, ардактуу айыл тургундары! «Тамчы кыздар кеңеши» «Айыл маселесин кыздар сүйлөсүн» аталышындагы жолугушууну уюштуруп жатат. Бул иш чара 2030-жылга чейинки аялдардын лидерлигин колдоо боюнча мамлекеттик программанын колдоо максатында өтүлмөкчү. Алты мандаттуу номер 4-шайлоо округу боюнча Тор Айгыр Тамчы айылдык кеңешинин депутаттыгына талапкерлердин программасын угуп, суроолоруна жооп алгыңыздар келсе, бул жолугушууга келиңиздер. Анда сиздерди өзүбүздүн мектебибизде күтөбүз. Мекенге кызмат кылуу ар бирибиздин жарандык милдетибиз болуп саналат. Андыктан кайдыгер карабастан, сиздерди келип берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Бүгүнкү лидер кыз — эртеңки келечек. Сиздерди өзүбүздүн мектебибизде күтөбүз. Мекенге кызмат кылуу ар бирибиздин жарандык милдетибиз болуп саналат. Андыктан кайдыгер карабастан, сиздерди келип берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Бүгүнкү лидер кыз — эртеңки келечек.